Аламүдүн районунун тургундарына скринингден өтүүгө шарт түзүлдү. Аялдарды жатын моюнчасынын жана көкүрөк безинин рагына карата акысыз текшерүүлөр район аймагындагы 14 үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунда жана фаптарда жүргүзүлө баштады. Гез 3 айылынын жашоочулары мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дарыгерлердин кароосунан өтүүгө келишкен. Маалыматты бизге эми абыз айтты. Медсестрабыз. Эми элит айтты. Ошол аркылуу биз бияка келдик. Келип көрүнүп коёлу деп келдик эми. Аял кишиге ден соолук керек ко. Ошо келдик. Жакшы бар. Акысыз экен мүмкүнчүлүк азыр ар бир аял затында ар кандай оорулар болот. Ошонун алдын алыш үчүн ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда келип көрүнүп кетиш керек. Аялдарды кабыл алуу бүгүн башталды. Алдыда жалпы тургундарга маалымат жеткизилип, басымдуу бөлүгү текшерүүгө алынат. Үй-бүлөлүк медайымдар скрининг процедуралары боюнча атайын окуудан өтүшкөн. Биринчи окуп бизди окутту. Азыр практика жүрүп атат. Бүгүн биринчи күн. Мен өзүмдүн участогумда жалпы 1309 адам бар. Анын ичинен 240 бул айымдар, аялдар болот. Анан мен деген бизде азыр WhatsApp группалар, квартальныйлар бар мага жардам бере турган. Ошолорго маалымат бердим. Бүгүнкү күнгө 10 айымды чакырдым. Эртең 10 айым келет. Азыркы убакта 4-өнү көрүп 5 аялды көрүп бүттүк. Бардыгы жакшы, эч кандай отклонение, эч кандай жаман оору тапкан жокпуз. 2022 жылдын жыйынтыгы боюнча Аламүдүн районунда 307 аялдан дарт аныкталган. Өз убагында дарыгерлерге кайрылбагандын кесепетинен ооруну өтүштүрбөйү көп кездешүүдө. Ушул себептүү чек арасыз дарыгерлер уюму Саламаттыкты сактоо министрлиги менен биргеликте гинекологиялык, онкологиялык ооруларды эрте аныктоо иштерин алып барууда. Женщины играют очень важную роль. Үй-бүлөдө жана коомдо аялдар маанилүү роль ойнойт. Өлкөдө жыл сайын жатын моюнчасынын рагы диагнозу коюлган 300-дөн кем эмес аял катталат. Кыргызстанда аталган оору рак илдеттеринин катарында өлүм боюнча экинчи орунда турат. Өкүнүчтүүсү аялдар өзлөрүнө убакыт бөлбөй, бошобойбуз деп жүрүп эле оорунун 3-4 этабында келишет. Ошон үчүн аялдарга ыңгайлуу болуусун эске алып, үй-бүлөлүк медайымдарды окуттук. Алыс барбай эле өз айылдарында фаптарда текшерилсе болот. Жатын моюнчасынын рагы айыгат, болгону канча эрте аныкталса дарылоо ошончо жеңил. Скрининг борборлору Сокулук районунда да ачылган. 1,5 жылга жакын аралыкта 8000 аял жатын моюнчасынын 4000 ашыгы көкүрөк безинин рагына карата скринингден өткөн. Мунун ичинен көкүрөк безинин рагынан 10 учур, жатын моюнчасынын рагы боюнча 1 учур катталган. For the whole Kyrgyzstan. Негизи мындай текшерүүлөрдү Аламүдүн Сокулук же Чүй облусу боюнча эле эмес, жалпы Кыргызстанда жүргүзүү керек. Алгач пилоттук негизде Сокулуктан баштаганбыз. Чек арасыз дарыгерлер уюмунун бул долбоорун Саламаттыкты сактоо министрлиги да колдоого алууда. Эң башкысы сапаттуу кароо. Программа базалык скрининг деп аталат. Жатын моюнчасынын рагын жана көкүрөк безинин рагын эрте баскычта аныктоо. Train the nurses on breast cancer and cervical. Тилекке каршы аялдардын залалдуу шишек ооруларына чалдыгуусу туруктуу өсүүдө. Мурда илдет орто жаштагы аялдарда аныкталса, азыр рак жаш арбарат дешет адистер. Мындан улам калктын маалымдуулугун жогорулатуу жана учурунда текшерүүдөн өтүү зарыл. Нурайым Бейшиналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.